Ардактуу мекендештер, кымбаттуу кыргызстандыктар, мына дагы бир жылды артка таштап, дагы бир чейрек кылымдын эшигин жаап, жаңы 2026 жылдын босогосун аттаганы турабыз. Узап бараткан 2025 жыл эң оболу эгемен Кыргызстандын бүтүндүгүн шарттаган чек араларыбыздын биротоло такталып, демаркация иштеринин негизги бөлүгү аяктаганы менен эсте калды. Чек аранын толугу менен чечилиши мамлекеттин коопсуздугу менен көз карандысыздыгынын бекем кепилдиги жана өлкөбүздүн туруктуу өнүгүшүнүн эң башкы фактору. Кемеңгер элибиздин жакшылыктар жанашып, ооматтар оошуп келет деген сөзүндө калет жок. Мурда өлкөбүзгө инвесторлор келсе экен деп самап келсек, бүгүн кайсы инвестордун шарты мамлекет үчүн пайдалуу экенин тандаган деңгээлге жеттик. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу, Камбар-Ата бир КСи, Ала-Тоо резорт туристик комплекси сыяктуу ири долбоорлорго дүйнөлүк ири инвесторлордун кызыгуусу мунун айкын далили десек болот. Өтүп бараткан жылда Кыргызстандын эл аралык аброю андан ары жогорулады. Жамааттык коопсуздук келишим уюмунун жыйыны сыяктуу маанилүү эл аралык иш-чараларды бийик деңгээлде өткөрүп, мурда дипломатиялык алака катышыбыз жок бир катар мамлекеттер менен кызматташтыкты жолго койдук. Жогорку кеңешке депутаттарды мөөнөтүнөн мурда шайлоону тынч, ачык жана адилет өтүшү өлкөдө туруктуулук толук орногонун көрсөткөн олуттуу саясий жетишкендик болду. Дорогие кыргызстанцы, благодаря слаженной работе всех ветвей власти и целевому использованию бюджетных средств Кыргызстан вошел в тройку стран мира по темпам реального роста валового внутреннего продукта. В условиях роста роли криптовалют в мировой экономике 24 декабря на одной из крупнейших мировых криптовалютных платформ, бирже Binance, был осуществлен листинг национального стейблкоина KGST, привязанного к кыргызскому сому в соотношении 1 к 1. Это является подтверждением высокого уровня правового, институционального и регуляторного развития сферы виртуальных активов в Кыргызстане. В целом, достигнутые результаты подтверждают, что Кыргызстан последовательно движется по пути устойчивого развития. Государство и далее будет активно работать над созданием и совершенствованием современных механизмов экономического роста, внедрением инноваций и формированием условий для долгосрочного развития страны, отвечающего интересам граждан и бизнеса. Сердечно поздравляю всех соотечественников с праздником. Пусть Новый год принесет каждой семье мира и благополучия, в нашей стране дальнейшее развитие, стабильность и новые достижения на благо Кыргызской республики. Кымбаттуу кыргызстандыктар, биз быйыл 2030 жылга чейин Кыргыз Республикасынын өнүктүрүүнүн улуттук программасын кабыл алдык жана аны толугу менен аткарабыз. Ардактуу замандаштар, жаңы жылдын босогосунда туруп, ынтымакта жашаган көп этностуу жаратман элибиз Айкөл Манас атанын жолун улап, кылымдап тутунуп келген уңгу жолубузга түштүк деп кубануу менен айта аламын. Жаңы Кыргызстанды куруу жолунда албетте даанышман элибизге, сабырдуу журтубузга, билимдүү, дымактуу жаштарыбызга таянабыз. Аксакалдарыбыз баркын сактап, нарк айткан жаштарыбыз көкүрөгүнө мекен, ыйман, ызаат деген ыйык түшүнүктөрдү уютуп, тынымсыз мээнет кылып турсак эле баары жакшы болот. Эң башкысы бир түндүктүн астындагы биримдигибизди, ырыс кешик уялаган ынтымагыбызды барктай билели. Урматтуу мекендештер, кирип келген жаңы жылыбыз баарыбызга кут болсун.
ар бир үйдө токчулуктун, молчулуктун, барчылыктын, үй бүлөлүк бактаалайдын шамы жансın. Жаңы жылда дүйнөлүк жаңы бийиктиктерге жетели. Жаңы жылыңыздар менен.